Ооз ачкандагы дуа. Аллахумма лака сумт. Эй Жараткан, сен үчүн орозо туттум. Алла Таала айтты дебедик беле хадиси кудсиде. Ас-сауму ли ва ана аджзи бихи деген да. Орозо мен үчүн, анан мен үчүн тутулгандын орозонун жазасын, сыйлыгын өзүм берем деген да. Ошон үчүн биз да ооз ачканда: «Эй Жараткан, орозону мен сен үчүн кармадым», — дейбиз. Аллахумма лака сумт. Жараткан, бул орозону мен сен үчүн кармадым. Обика амант. Мен сага ыйман келтирдим. Ва аля рызкика афтарт. Мен сенин рызкың менен ооз ачып атам. Фагфир ли, менин күнөөмдү кечире көр, Жараткан, деп. Андан нары көздөй каалаган жакшы дубаңызды, тилегиңизди, ниетиңизди кылып, ооз ачарда дуа кабыл болот.